Коопсуздук кеңеши 2 жыл аралыгында республикадагы коррупциялык көрүнүштөр менен күрөшүү боюнча укук коргоо органдарынын ишинин жыйынтыгын чыгарган. Анын негизинде коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча мамлекеттик жаңы стратегиянын долбоору даярдалды. Коопсуздук кеңешинин катчылыгы жана көз карансыз эксперттер жаңы ыкмалар камтылган бул жаңы стратегия азыркы учурдун чакырыктары менен коркунучтарына жооп берет деп үмүт артууда. Жаңы иштелип чыккан коррупциянын негизги принциптери булар: мамлекеттик жана муниципалдык кызматчылардын кирешелеринин жана чыгарыштарынын балансын көзөмөлдөө, ошол эле убакта мамлекеттик жана муниципалдык кызматтын аброюн күчөтүү, андан тышкары мамлекеттик жана муниципалдык кызматтагы коррупциялык жагымдуулукту жоюу жана албетте коррупциялык кылмыш иштери боюнча жазага сөзсүз түрдө тартылуу принциптери өзүнө камтыйт. Жаңы стратегия жакынкы жылдарга карата өлкөнүн базалык антикоррупциялык документи болушу керек. Долбоор эл аралык тажрыйбаларга таянуу менен мамлекеттик мекемелердин, көз карансыз эксперттердин катышуусунда иштелип чыккан. Албетте ушу. Дүйнөдө расмий бир 190 ашык өлкө бар. Анан алардын ичинен 60 өлкө ачык айкын айтып берет өзүнүн стратегиясы жөнүндө. Канча тил билсек аракет кылып ушул бир 60 өлкөнү карап 20 өлкөнүн кандай стратегия кантып коррупцияга каршы иш аракеттерин кылганын карап, Кыргызстанга кайсынысы колдонуусу мүмкүн экенин карап колдондук дагы жаздык. Стратегиялык план республикалык бюджеттин киреше бөлүгүн көбөйтүүгө, калкка мамлекеттик кызмат көрсөтүү процессинин ачык айкындыгын жана натыйжалуулугун көтөрүүгө, мамлекеттик бийликке коомчулуктун ишенимин бекемдөөгө өбөлгө болушу керек. Мунарбек Жоргомов, Талас Аманбеков, 5-канал.